Президент Алмазбек Атамбаев Иран Ислам Республикасына расми сапарменен келди. Анын алкагында президент Алмазбек Атамбаев Ирандын президенти Хасан Рохани менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, анын жыйынтыгында Кыргыз-Иран эки тараптуу бир катар документтерге кол коюу күтүлүүдө. Мындан тышкары мамлекет башчысынын Иран мажилисинин спикери Али Лаинжани жана Рухани лидер Али Хаменей менен жолугушуусу белгиленген. Президент Алмазбек Атамбаевдин Иран Ислам Республикасына расмий сапары эки тараптуу мамилелерди өнүктүрүүгө жана тереңдетүүгө Кыргызстан менен Ирандын ортосундагы бардык деңгээлдеги өз ара пайдалуу кызматташуунун жаңы мүмкүнчүлүктөрүн ачууга багытталган.